Акырын чык, акырын, акырын чык. Мен кармап турам, келе кой. О, полясы, кел, басып алам, кел. Апа, эмне, ооруп атасызбы? Апа, жакшы эле баары? Ой, баары эле жакшы. Эртеден бери, ой, башым ооруган жок эле, анан турчу. Эртеден бери подружкаларым бүт неберелерин ушул жерге ойнотуп алып, үйүнө кирип кетти. Мен да небере болсо, ушинтип ойнотпойт белем, акырын чык, тосуп алайын деп. Ай, качан тойсуң? Апа, биринчи мындай келинге шарт койгондон көрө өзүңөргө шарт койсоңор, балаңызды үйлөндүргөндө биринчи үй алып берип койсоңор, эмче төрөйт элем го мен деле. А тигил бир комната үй сага эмне, үй эмес бекен? Ал бир комната үйүңүзгө мен даже бут кийимим батпайт, мен кечирип коюңуз. Апе, ошол элеби? Ошол эле да, апа, анан. Ай, мен сага эртең эле өзүң каалаган тамды сатып берип коем. Үшкүрүнбө. Мына могу жерде «Келечек» деген компания бар. Бас жүрөм, жүр. Акчаңыз жок сизге, кайсы компания, апа? Эжеке, үй кут болсун! Кааласаңыз, эртең көчүп барсаңыз болот. Мына, кел, эми төлөйсүңбү? Кайненем эмессиз, мен өзүмдүн апамдай жакшы көрөм да, ушундай кудай берген кайнене. Жок, договор боюнча сен төлөп бересиң, унутпа аны. Конечно, апа, эртең. Бас жүрөсүң.